тамбурда бүтүп иштемейди го. Сквозной. Противопожарный рангизде адам тама карай чыгып кетүүгө даярдалат го. Имаратты аралоо барысында кала башчысы мердигерге курулушту көрсөтүлгөн убактында аяктап, сапага баса назар аударууну тапшырды. Сондай ак сала мамандарына тарбия ошагын санынын алдына автотурак маселесин де карастырууну айтты. Өзүңүз билесиздер, эртең бул жерде балдар тарбия алып аткандан кийин акырында тарбияны көрсөтүү үчүн ата-аналарга концерт берет го. Баягы 200 канча? 250 орунга. Енді әр кім әкешес келет көруге концертке машина қоятын жер жоқ. Айта кетейік, өнер мектебінде музыкалық сабақ арналған сыныптар, дайындық бөлмесі, концерт залы мен мүгедектерге арналған техникалық үй-жайлар, хорға арналған сыныптар, дыбыс жазу студиясы және медпункт пен асханада қарастырылыпты.